Калиманы кайталап айтыш керек азыр, а? Тартабыз. 说的时候，你后面跟他一样讲， Жакшы кылып бузбастан, а? 慢慢的，一段一段。 Ла илаха لا إله иллаллаху إلا الله Мухаммадур محمد Расулуллах. رسول الله. Ла илаха لا إله иллаллах إلا الله Мухаммадун محمد Расулуллах. رسول الله. Расулуллах. رسول الله. Ла илаха لا إله иллаллах إلا الله Мухаммадун محمد Расулуллах. رسول الله. Ушул калиманын маанисин бир айтып коеюн, ушуга чын жүрөгүнөн ишенсин. 这个你心里面要相信，现在我这个 Мен азыр айтамын. 给你翻译一下。 Алладан башка сыйынчу кудай жок деп. 你就除了阿拉赫，金鬼的就相信的，没有别的天上，没有别的主，天上的主。 Мухаммад алейхиссалам Алланын пайгамбары. 穆罕默德他的那个显示就创造宗教的，就天使给他，通过天使创造宗教的，这样教这个宗教里， Чын жүрөгү менен ушуга ыйман кетирип ишенди, а? 心里面要这个相信，心里面就信这个，心里面相信。 Түшүндүңүз, а? 哦。 Баракалла. Келиңер, мына калпак санда кийгизебиз, алып коюңуз. Бисмиллахиррахманиррахим. Ана Алланын каламулласы мына сизге 这个 берет. 我们这个《古兰经》，这个1400年前下来的，我们阿拉下面下来的书。然后 Эми мына бизге бир тууган болдуңуз. 现在我们都当兄弟了，当兄弟了。 Алла кабыл кылсын. Баракалла. Баракалла. Саламат. 我们都是这样。 Баракалла. Энди бир көрүшүп болду да, бир сажда кылабыз мына жерге азыр. 现在我们都做礼拜。 Амин, амин.